Аудиокитеп, аңгеме, Айтылбасын. Автор Мезгил Исатов. Ирмемге келип кетсең, бактылуу болбойт белем азга гана. Табигаттын бир сыныгындай болуп келатканда, үч башка адам болуп, үч башка жерден алдымдан чыктың. Айбыгып, айтар сөзүм аралашып, адашып калдым. Ошондон бери табыла элекмин, жоголгом го. Сен жөнүндө жамгыр жаады. Жаш тамчылар тиер тийбес жүрөгүмө себеленет. Ан сайын суу болгон сезимимди, жамгырдай жашымды жашыра албайм. Акыл эсимден алыс чыгарбай, ар дайым атыңды кайталайм. Толуп ташып, толкуп ташып. Сен бар үчүн жашоо жашалып, өмүр уланып жаткансың. Таңдын атканы, кечтин келиши да өзгөчө. Болгону атың башкача. Эркелете албайсың. Анан телефон чалдым. Кичипейил жоопторуңду уктум. Эмне экендигин билбей, ойлой берем. Сага арналган өмүрүмө деле өкүнбөйм. Эгер түшүнсөң, эч нерсе дебечи. Көңүлүмдү көздөрүм айтып турбайбы. Бир жолу башымды ойлорума жөлөп отурсам, чочутуп жибердиң. Карасам, ойлуу көйнөгүңдү кийип алыпсың. Күн сыяктуу жүрөктөн да нур чыгат. Нурландым. Жашоонун ак көңүлүндөй көтөрүлдүм. Бул бакытпы? Чыныгы бакыт өзүңдө болбойт. Сени көрүп, кадырдын тосоорум илеп белгисиндей акылыма басылды. Демимди кескен үнсүздүктүн ачуулугу тойгузуп турду. Акырын сүйлөп, тартышкым келбейт мындайда. Ыдырап, сөгүлүп, макул боло берем. Бир тутам жол, бир ууч өмүр алаканымда.